Топай, тиштерине таш таппай, жеринен аш таппай, ат бөрө сыдырып, 18 000 адамды жок айда деп кыдырып, жай жарагын жайланган, кар бетинен айланган, Шүмүрсаганга тойбогон, атасы кыйын чоңулук, кармашар бурут кайда деп, какандан келди тоорулуп. Сактанышта не пайда, кызы талак кыргыз журт, дышага келер өт барбы, аябаке, не дейсиң? Уу каксаң ор кайда, мен басууга жол кайда? Сактанышта не пайда, абаке, болбой калган экенсиң деп, ошентип абакең айтып оозун жыйганы. Андан кийин Карагул жанагыдай урганы, башын чайкап кутургур, башын чайкап Карагул, чылгы ичи өрт жалын, чыдай албай мынабын, чын мүшкүлдүн өзү ошол, тажалдын кара көзү ошол, кулдугудай урганы, кулжуңдаган кутургур, карт күрөң сынап турганы. Макул дединден келген шер болсоң, кызсыз кылыч пайданы, песене келген эр болсоң, кылычка такаңының айт, кылтылдатпай чыныңды айт, богошто жүргөн шумуңду айт, кошто жүргөн күрөөңдү айт. Балам бекер куйрук жан эмес, биздин бээжиндиктин малы эмес, куйругу бекер зат эмес, дуңшалыктын аты эмес. Астыңдагы күрөөңө татаңдын көрү дүнүйө, айгырга батмышкан анык тулпар мал экен. Асыйын санап келгенде 60 асый чак экен. Айга окшош шашпаган, ай караңгы өлкөдө биризин ката баспаган, астыңдагы күрөөң айт. Чурканда сөгүлгөн, чуркаганда кара жер, кат катынан бөлүнгөн, өзүң көргөн күрөөң айт. Атам Камбар, атам ал экен, атаңдын көрү дүнүйө, бугунан ойнон бурогон, бута бою жер келсе, буйданы жок чурбаган, талдырбачы жылкы экен. Чыңгырсык миңи урбаса, ичинде үстүндөгү кишинин чына жай кетип турбаса, чындаган жогун алдырбайт, чындап тулпар экен. Кошо жүргөн шумуң ким, кожоңдогу муңуң ким, кыртка таккан айт деп, ошондо береки карттын сынап турганы. Муну көрүп, муну уккандан алакең шайкалдаган абакем, атаңдын көрү дүнүйө, ой, абаке, не дейсиң? Бу дүйнөдө көз ачык кел экенсиң, абаке, дүнүйөнүн түйүнү сен экенсиң, абаке, какан жакан орноткон чеп экенсиң, абаке. Атаңдын көрү дүнүйө, бары жокту байкаган сен экенсиң, абаке, эми билдим жайыңды. Атаңдын көрү дүнүйө, кылычтагы кыныңды кылтылдатпай айтайын, абам, азыр чыныңды эми айтып берейин, ичимдеги сырымды. Кечээ жылкыда тулпар алабы, Шалбамбет чубак ат уйкаш, кечээ күнү келип бери кудай бетин көргөзбө, ошо ат бороюн сыдырып, маңгы менен кыдырып, муну ошондо береки тиштерине чок таппай, катылганга ток таппай, кечээ күнү келиптир. Кечээ күнү келгенде каканын канынан карагандын алдынан буйрук алган мадыган көк качан чоң сокур, жай жарагын жайланып, жанына төдө чокмор байланып, кар бетинен айланып, шимирсеганга түк тойбой, бет аса жанды түк койбой, себил ту 84 болуп, серп калганы өрт болуп, кез болгону мен болуп, кабылганды кайсаптыр, кызыл талак акмагын кыяманы чалыптыр, маңгүбенин элине жок экен деп тааныбай, эчен да бир эченде башын жулуп салыптыр, дүнүйесин чачыптыр. Албамбет чубак эр көрүп, экөө кайра качыптыр, өрөкпүгөн бурутер өз дүйнөсүн чачыптыр. Атаңдын көрө дүйнөгүн өлдүм деп кайра качыптыр. Так ошентип турганда, ошо турган буруттан, бурут деген буруттан оңолбогон карт күрөң олжого түшкөн мал экен. Эми билдим, абаке, билгичтигиң бар экен. Коржоңдогон кокуйду коштоо бүрүн нетейин, койгулаштан кутулсаң, мамын алып кетейин, кошуп коюп жылкыңа, кокуй аба мамынат, анан алып кетейин деп, ошондо биреки карт күрөңдүн башынан шыпырып алды жүгенди, чыйрак чыгган кулуңдун айласын азыр түгенди. Мына ошондо Карагул башын чайкап кутургу, кара жаңак кулдурсун кармаганы мерип. Каңдегизде айгырды касага таратып жиберип, башканы коюп аяйсаң, барысын таштап жанайсаң. Билет элем дайныңды, берет элем кулунум, керектүү деген шаарымды. Баса бекер куйрук жал эмес, бежиндиктин мал эмес, куйругу бекер зат эмес, дуңшалыктын аты эмес. Мен да бөксө жол менен желейин, калдай алып каным бар, канга карабай батырга барып кабар берейин. Андан кийин сен өзүң жадыгөйүн көрөйүн деп. Ошондо карагул кайра танып, мына бул өзүң көрөгөн тору айгыр олбуй солбуй камчылап, оң тетири теминип жолго кирди. Карагул жолукту душман, мына бул кудай бетин көргөзбө, кентумга кетти. Карагул кетти душман, мына бул тору айгыр оозун жайганда, түндүк күнүн тору айгыр түгөнгүр тулпар мал экен. Желгенине жел жетпейт, басканына мал жетпейт, жогу ылайык мал экен. Алты чыбыр, 40 мойнок, аттаган сайын түйүлдүү канаты бар тору айгыр. Эми тору айгырдын жүгүрүүмү билинди. Карагулду көргөндө эр сыргакты чакырып, камбыл албан кыракы кайран жандан түңүлдү. Бул кутурган карагул тутанып өлгөн кутургур туура менен желүүчү. Айланайын сыргагым, тушка кабар берүүчү, кандай улуу каны бар, кудай бетин көргөзбө, кандалып жаткан зору бар, бежинден чогу бар, тотмос тоздоп кирбеген, Искендер изин салбаган, эч ким суроо албаган, карысы бийик калкы бар, кудай бетин көргөзбө, катылганды чоң бежин канын төкмөй салты бар. Айланайын сыргагым, кокустан кытай олукса, бирөөбүз аман тартпайбыз, эл кеңесен кайтпайбыз. Бул карагул чочкону жолдон кармап албасак, бир шумдукка салбасак, казылуу ор даяр, кайнатылуу шор даяр, мүмкүнсө чыккыс тор даяр деп. Ошондо бир экү өзүң көргөн алла кем сыргакты таштап жерге кетмен туяк кең сары кечке минсе кебебейт, чалгынга минсе чарчабайт, оорукка минсе оорунбайт, кең көкүрөк тайкы жал келишимдүү сарада керишке минсе кебелбейт. Ай, сары ала бууданга Алмамбет көк жал кыракы олбуй солбуй камчы уруп, оң тетиги теминип, маңдай жерде бакырып, балды шалуу көк жалың Маназда буран чакырып, өзүң көргөн алла кең уңгусу болот чугур жогу ылайык сынайза мымма келди куруш демир мым. Ошондо албаң шер күркүрөтө сун деми, кулдугудай ур деми. Мына ошондо сарала эңкейишке киргенде, этине келген союлгур электей колу сайрап өргө чыга бергенде, жал куйругу жайылып, кара боло тооздук камбыл тууган сарала көмөкөйгө каккылап, тал жибектей куйрукту чаткакка чапкылап. Мына ошондо береки өр таяна бергенде, алакеңи сарала жандай кетип жакындап, атаңдын көрү дүнүйө ылдый жакка киргенде, карауылдун торайгыр кайыр экен жаныбар узап кетсе закымдап, аябаган чоң мүшкүл тууп кетип баратат. Алакең бугулду кууп кетип баратат, уңгусу боло сырнайза кармап кетип баратат. Кутурган кулду берсе деп, эки көзү өрт болуп жайнап кетип баратат. Каалгадан кашка тиш, калаяктан башка тиш. Мына ошондо алакең тарызай берип, тиштенип чайнап кетип баратат. Атаңдын көрү дүнүйү тогуз туунун урунуш, 90 туунун куюлуш, куюлуштун курчагы, кудай бетин көргөзбө, мунун өзүн сурасаң, куюлган тоонун урчукта, куюлуп кирген тумшукта, салаңдаган ырчыкта, сайылып кирген тумшукта. Асмангарда тоосу бар, кара мүшкүл ошо бар. Атаңдан көрө дүнүйө, мунун өзүн сурасаң, каспандын кара суусу бар, кара мүшкүл ушу бар. Эн жагынан алсууну не аркан салсаң бойлобойт, чуңкурунан алсууну эки аркан салсаң бойлобойт. Адам менде катылса, акыры тирүү калам деп, ошо суудан ойлобойт. Каспан кара суусуна кама кирип барганда, муну ошондон алакең жылынган бир кыздай, жаңжал ушундай шындык албан эркек жал. Атаңдын көрү дүнүйө, экинчи каканчыдан качканда, кызынан чачканда чочуп келген эмеспи. Артыкчаң эрдин дубасын азыр болуп камалбам окуп келген эмеспи. Үчөтүнен бежиндин кийип келген эмеспи. Үчкү сыррын бүт бойдон ит аргырдын чоң бежин билип келген эмеспи. Муну ошондон алакең ошол кезде кайран шер Карагул батырга, карасы толу капырга, оңданымдын бети деп, омуртканын чети деп, өткөнүн тушу деп, өтөлүү жериң ушу деп, эми тармап турарда, муңа күллүү сыр найза алекең күп тегизең урарда, кулдугу аят деме, кулдугуң көр. Карагул ажалдын бирөө мына бул. 6000 бала бир барып, 6000 бала кырылып, алты бала бир калган, алтоонун бирөө Карагул. Ажайыптан окуган мүшкүлдүн бирөө мына бул өзүң көргөн Карагул. Кулдугу аят эле, алекең айза бурарын алыстан берип, мына бул турайгырдын үстүнө ташык салып жат деме. Муну ошондон алакең айзаны кайра тарт деме. Айланайын, бир кулдай пенде кылдың ушундай, телегейден тең кылдың, аябаган шер кылдың. Сасыган кулга алдатып, мынча неге кем кылдың? Аманатың ала кой, куржунуңа сала кой. Кудай мени жаратпай, жаңылбастан ала кой деп, ошондо алекең ириндүү келсе чайналып, муну ошондо болбоң өзүң көргөн Карагул. Эрдин кемен кашы деп, табаксыктын башы деп, куулуктун чети деп, куйлуктун бети деп, берер жери кудурбет, бербесине чын алса, берер жериң ушу деп, өлчөлүнүн тушу деп, май куйрукка кармабайсаң эмелде көткү беркен эр каш кайсалатып алакең. Ошол кезде боорго кулдун муштап келип жиберди. Кошо сайса куулуктун түбүн сайып алыптыр, кайкалаган камчынын учунан айза барыптыр. Мотогинди кетти жээктеп, керчөсүнөн сыр найза кулас болуп короюп, бордун чыга калыптыр. Каракулдун боорунан капкараңгы кан кетти. Каракулдан ал кетти, Каракулдун боорунан жаман караган бурады. Кайгыр жайын сурасаң, каспандын кара суусунан Каракулдун турайгыр капырын кайра гана тартпай чуродуң. Ошо кара сууга барганда, атаңдын күрү дүйнөгө шып койгондо таңганы шыйра кызын турайгы шып койгондо ал суудан каталдын уулу капырды шыпырылтып салганыңа, Карагул сууга тутулду капырыңды турайгы. Ошондо жайдагана качып кутулду. Ер белдей белдесте токтоп жүрөсү турайгыр, Каракулду кулчактап жоктоп жүрөт турайгыр, кайран жанды гүл көрүп самап жүрөт турайгыр. Анда мында кишенеп өзү көргөн береке карап турсаң, Карагул этти куйрук салсам деп, ушул суудан кулуңду ажыратып алсам деп карап жүрөт сыр турайгыр. Эр белдей кыяда токтоп жүрөт турайгыр, аңгырап кишенеп жоктоп жүрөт турайгыр. Карагул сууга тутулса, муну ошондон алакең асынганда жарыктык айдаланан айнеге айкашкан жоого салганда, аманат жандын эрмеги ойногондон кочогу чындаганда жообуздар. Алакеңин сыр найза, аракеңин сыр бараң ала албаңбай боздаш кырбейип чок коюп, милтесинен от коюп, суда кулду басарда, өзүң көргөн Карагым кулап өлүп жатарда, кайна келбес чын жайын кутурган кур көрөрдү. Алекең ирмеп иениден ажайыптан окуган өз суучу Карагул. Мүшкүлдүн бирөө мына бул кулдугудай атканды башын ылдый каратып, кара сууга батканы бир жекендин оронуп кутулган куру жатканы карагул сууга тутулду. Өзүн көргөн тургай качып кетип кутулду. Кайра тартып балакең шай колдогон абакең ошол кезде береки көп жылкыга келди эле. Жылкынын жайын көрдүмү, жылкы жайы мындай: баягы турган капкүрөк бир кишенеп алганда, тоо башынан тур айгыр том менен зыркырап, очок учок кулабек кошо чуркап буркурап, жабыгы бар жандаңбыз ада чуркап чуркурап, атаңдын көрүүдүгө кулундун баары жыйылып, тайдын баары кырылып, өзүң көргөн каракул. Каракул жая мына бул, кудай бетин көргөзбө, катадын уулу Каракул, кара мүшкүл мына бул муң сууга тутулуп, өзүң көргөн көп жылкы. Жылкы санын сурасаң, 9000 экен жылкысы, толгон экен жылкычы. Кээ бирөөнүн аты бар, кээ бирөөсү бейкабар, кээ бирөөсүн карасаң, ыштан салды кылышып, тырайып уктап жаткандар, куркенди дүргүшүп, ыштан салды кылгандар, ычкырына мүргүшүп, жок айдалап калышып, укук менен салышып, атаңдын көрө дүнүйө мына ошондо шыргагың, каарланган чынагың жекен белге курсанып, жылкычыга кол салса, ошол кезден алакең төрөң мына айтат: «Айланан сыргагым, маңдайдагы бараным, байкап жүргөн каралдым, баштыгың акмак эмеспи? Барың элде эне жазык, каның акмак эмеспи? Калың элде эне жазык?» — деп, ошондо бир эки ажыратып ал элди, өзүң көргөн жылкыны алакең айдап жолго салды. Эми жылкы айдаган Алмамбет, жылкы тийген эр сыргак, сууда калган Каракул. Ошондо качып кеткен турагы миң кабар баштайды. Ошол кезде турагыр түн ортосу мезгилде барган экен, турагыр бир мүшкүлдү каканга салган экен. Турайгыр үстүнөн арткан жүгү жок, айтайын десе тили жок, барган экен турайгыр түн ортосу мезгилде. Атаңдын көрүү дүнүйө чок табылгыл жайлаган, чоң каратын байлаган калдай улуу кан Коңурбай батырга, алтындагын чатырга казып койгон орунуна, кайнаган чынмен колуна, бел бойлогон белине, чыма чүчүгүн элине барган экен турайгыр, балакети элине салган экен турайгыр. Түн ортосу мезгилде барган экен бул айгыр. Атаңдын көрүү дүнүйө өзүң көргөн коң төрө, кылган иши оң төрө, кылымды билген зор төрө, кытайлардан чоң төрө, өзүң көргөн Коңурбай. Көлөсөлө көтүм момундай коң төрө жаяң сурасаң, атаңдын көрүү дүнүйө эшигинин оозуна жолборс 15 төлдөптүр, жолоо адам келбептир. Анын буяк жагында зыйкы менен токтоткон алтымыштай карамар, бул мүшкүлүн караңар. Ошол кезде эки эшигинин оозунда кудай бетин көргөзбө, кулак башын калдайткан. Ошол кезде жанакы адайт деп койсо, кокустан адамды чаап өлтүрчү кылыч тумшук билим бар, кымбатың мындай билип ал, атаңдын көрө дүнүйө. Ошол кезде коң төрөнү сурасаң, алтындаган чатырга жаткан экен Коңурбай, аябаган кызыкка баткан экен доңуздай, көк күбени жамынып, көл чамынып, өзүң көргөн коң төрө, кылган иши оң төрө, кылымдан чыккан чоң төрө. Төрөнүн жайын сурасаң, атаңдын көрө дүнүйө айбаты кыйын, зары күч, катылганды кылган түз коң төрөгө баргандар, өзүм деп жандан күдөрү, өзүң көргөн калчага жолборс 15 төлдөптүр, жолоп манжу келбептир. Күрмө кийген күчтүүлөр, тастанган тазалар, чокмор алган балбандар, эшиктеги бакмачы, капкадагы сакчылар, адамдын мурду кулагын тумар кылып тагынып, пенделерин багынтып, так ошондой бакчылар. Атаңдын көрү дүнүйө каттап бирөө келбептир, кан төрөм деп чоочуп, Коңурбайды көрбөптүр. Коңурбай мындай караса, кудай күнүң угулат, жугана ыктысу, тастайынга мыктысу, коң төрөнүн алдына колу башын буушуруп, тажым кылып жыгынат. Адам каттап бирөө келбептир, түн ортосу мезгилге алтындаган чатырга жаткан экен Коңурбай, сунган буту тартылбай. Эй, жумган көзүң ачылбай, коң төрөнү сурасаң, коңуругу басылбай, зың зың этип кенедей 18 000 адамды, өртөңгүрдү сурасаң, бучкагына теңебей, былкылдап кенедей киши экен деп ойлобой жаткан экен. Коңурбой аябаган кызыкка баткан экен, момундай коңурукту коңгурап тарткан экен. Коңурбай иштеме менен иши жок, ойготкон жалгыз киши жок. Барган экен тура айгыр, оң кулагын жапырып, кара жердин топосун коң төрөгө чапырып турган экен. Тура айгыр кара жерди токмоктоп жырган экен. Тура айгыр күпүлдөтүп ошо көз алтындаган чатырды курган экен. Тура айгыр атаңдын көрү дүнүйө ойгонсо деп жышама кылган экен. Тура айгыр күпүлдөтүп чатырды урган экен. Тура айгыр бир убакта, коң төрө, маштай көзүң ачылып, коңуругу басылып, сунган буту тартылып, чукуранып ойгонуп, арсландай толгонуп, айбаты эр канча тура калып караса, чатырдын ичи чаң болот, бузуң кан болот. Кудайыбызды кыссалак жолоп адам келбеген, жолуң болгур кандай деп, көк түбөнү жамынып, көк жолборстой чамынып, көбөлөңө салынып тышка чыкты. Коңурбай тышка чыгып караса, улутуна тура айгыр айтайын десе тили жок, үстүнө арткан жиги жок. Улутуна тура айгыр көкүрөктөн өдөкү чалмаланып чаң болгон, көчүгүнүн буякы кызылдай кан болгон. Муну көрдү коң төрө, кылымды билген чоң төрө. Ошол кезде Коңурбай күйүк тартты мындай: агызган экен канымды, алган экен малымды, сындырган экен белимди, кырган экен элимди, атаңдын күрмөгө салып таңымды, күйгүзгөн экен жанымды. Кызыл талак бурути бурут деген журути, атаңдын көрү дини баякы мана шер келип, жер бузулуп тербелип, агызган экен канымды, кыйган экен жанымды, алган экен малымды деп. Ошондо коң төрө кыялы ченчи, коң төрө күңгүрөнү күүленди. Кулай бетин көргөзбөй, 60 манжу саңгалдай колдоруна сүйленди. Ошол кезде караты каратыным бар экен, капталында канаты, өзүң көргөн зор карат. Караттын жайын сурасаң, кулагы жайыкчы, кулагы жалыңаз, кулан көрсө куткарбас, кууган жогу болгон баш, өзүң көргөн чоң карат, туяктын күбүт көк көк таш.